Эх, жашоо керемет. Карагылачы, кандай ажайып кол жерде жашайбыз я. Менин ысык көлүм өзгөчө. Мен сага келгенде всякий проблемалардын баарын унутуп, көңүлүң жайдары, уктасаң уйкуң канып, түш көрсөң фантазияң таза, каяктагы бир кошмарлар кирбейт, жумуш кылсаң баат арбайт. Жээгинде эс алып жаткан кыздарчы, эх, красоткалар. Ысык көлдүн сонунда биздин кыздар тим эле жаркырайт го чиркин. Көз менен атып, фигураларын карап эзилип гана кетесиң да чиркин. Эх, билем. Көл жээкте башталган мечендеген романдар. Правда, көпкө созулбайт, бирок ушунчалык таттуу дейсиң. Красавица дагы, сен дагы эч нерсеге милдеттенбей, байланбай, жөн гана вкусный мамилелер. Күн ысыганда чулукка барып кирсем, башың менен сууга шуу деп секирип ичинде балыктай сүзгөн. Ой, кайф да кайф. Эч нерсеге теңегис рахат. Ары сүзүп, бери сүзүп, кыздарга сүзгөндү үйрөтүп, лафада керемет. Көлдү үшүгөн соң жээгине чыгып, ысык кумга жатасың. Уйкуң келип көлөкөдө көзүң илинип акырын уктап кетсең, түшүңдө толкундардын үстүндө чуркап, кээде асман жиреген бүркүт болсоң, кээде сууда ойногон балык болосуң. Мунун баары эмне себептен? Себеби бир гана. Мунун бардыгы бизде, кыргыз жерибизде сүйүктүү ысык көлүбүздүн бардыгы туугандар. Бир гана суганыч. Бактай жүрөлү.